Көңүл буруңуздар. 45 000 доллар бир аз кеми бар 7 сотық жер аянты шашылыш түрдө сатылат. Айланасы пескаблоктор менен тосулган жана 30 түптөй курулушка жарактуу ушундай теректери менен достор. Кыскасын айтканда, бул тараптан дагы дарбаза ачып алсаңыздар болот. А негизи документинде 5 сотық экен, а кошумча дагы жер бар. Жалпы 7 сотық. Интернет кабелдери тартылып, түнкү жарыктандыруулар орун алган. Анан бул кайсыл жакта кантип келебиз, даректерин айтпайсыңбы десеңиздер, анда даректерин айтайын. Кунт коюп кулак төшө бугуп туруңуздар. Учурда биз Ош шаарынын чыгыш тарабындагы Фуркат айылындабыз. Фуркат айылындагы айлампаны жакшы билесиздер. Андан Алайды көздөп бир аз жүргөнүңүздөрдөн кийин буйруса Алманбет Алиханов көчөсүн жакшы билесиздер. Эки жанында, көчөнүн башында кой, эчки ушундай союштарды сатышат. Алиханов көчөсүнөн түз асфальты бойлоп ичкери кирип келе бересиздер. Буйруса 270 же 300 метрдей жогору чыгып келгениңиздерден кийин чакан канал бар. Каналдагы көпүрөдөн солго бурулсаңыз бул жака кетип каласыз. Оң тарапка бир аз ыктап дөңсөөгө чыксаңыз дальче кете бересиз. Бирок сиздер ошол дөңсөөгө бир аз эле тырмышып, ортолуктагы ушул асфальт эмес жол менен түз ичкери кирип келе бересиздер. Ушул дөңсөөгө жармашканда ушул үйдү көрөсүздөр. Бурчта жайгашкан. Ушунун алдындагы ушул буйруса бош жаткан жер сиздерге насип кылган болсун. Теректери бар. Бул жерде башка терек эгилген жерди көрбөйсүздөр. Ушул теректи болжолдоп алсаңыздар болот. Дөңсөөгө чыкканда дагы терек көрүнөт. Жанында кызыл түстүү ушул эки этаж үй бар. Кана эми жүрүңүздөр, келе бересиздер. Бисмилла. Айланасы пескаблоктор менен тосулуптур. Мечит, мектеп, бала бакчаларга жакын достор. Жанагы канал дедик го, каналдын боюнда буйруса мына жерден 50 метр эле жүрсөңүз, частный садик бар. Круговойдун ал жак бул жагында мектеп бар, Фуркатта. Ал деле жакын. Кыскасын айтканда, мечит дагы бар. Бүт бардыгына жакын. Асфальт эң негизгиси. Интернет кабелдери, түнкү жарыктандыруулар орун алган. Анан бул жерде бир аз курулуш курам десеңиз, ташы бар. Аны каалагандай иштетсеңиздер болот. Ой, туугандар, ушундай жер издегендер барбы? Анда чамдаңыздар, чалыңыздар, ээсинин номери экран астында камтылган, документтери так сразу сиздерге өткөрүлүп берилет. Айттым го, документинде 5 сотық, фактически 7 сотық экен. Бул жагы документи таза, но ушул тараптан бир аз кошумча жери гана кошулуп калыптыр, 3 бурчтуу болуп калат бул жагы. Аны эми ээси менен өзүңүздөр кадимкидей сүйлөшүп аласыздар. Бул жакта болсо теректери эң жаштайы мына ушундай экен. Бул мына майдалар эсептелген жок. Эң жашы мына ушул. Бул деле бир түркүккө жарап калат. Болбосо канча карыш? 1, 2, 3, 4 карыш экен. 4 карыштык, бул 3,5 карыштык, бул 2 карыштык. Бул бир 4 карыш чыгат. Тетиги жерде бир 5-6 карыштык бар экен. Кыскасын айтканда, курулушка жарайт экен да. Кесип салсаңыздарчы. Ата көлөкөнү сонун берет экен. Ошол эми. Мен ана бул чыгарышты жыйынтыктадым. Анан эми жакшы жери бул жакта жол тараптан мына ушул тарапты тартып койсоңуз, урматтуу биздин оператор. Мына жол тарапты буйруса магазин кыласызбы, бир под бизнес кылып дагы иштетсеңиздер болот. Себеби негизги ушу Алиханов көчөсүндөгү чоң бир кожолук деп коебуз, жашоочулардын көпчүлүгү ушул жакта жайгашкан. Жолдун боюнда магазин ачсаңыздар көбүрөөк жарашат. Ошол эми, туугандар, мен анда бул чыгарышты жыйынтыктадым. Ээсинин номери экран астында камтылган, чалып байланышып келе бересиздер. Буйруса 45 000 доллар кичине бир мына түшүрүлүп берилет. Документи кызыл, документи бар. Сразу сиздерге өткөрүлүп берилет. Ассаламу алейкум. Насип кылган болсун сиздерге.